Ушинте эле берчүмүн да, туталанып. Азыр спокойствие. Нервтерге таасир берип атат да ошочу. Нервтерге ошо сизден ошо сүйлөшөйүн деп эле, ошо сиз жок болуп эметип каласыз, занят болуп. Анан эми шүгүр да, эми ушу дарыны ичкеним. Мен эми жакында байкайсыз, 140 деп атпайсызбы, андан да ылдый түшөт. Ылдый түшөт. Канча күндө түшүп калат? Ушу бир бул жанагы бир айлык бул эме да, бир курс да, мындай айтканда. Бул бир курс да, бир ай. Бир ай ичем, э? Бир ай ичсеңиз, уже давление түшөт. Дегенде бизде мурун ушул Еще сахарым да түшөт, э? Сахарыңыз да түшүрөт бул. 12 болуп атат. Тери эле эми изинде жүрбөйбү, сахарга пайдалуу. Мындай дары жок да эми. Боорго жакшы, после операция жакшы, жанагы инсульт жана лазер алып атпайбы, луч. Мен алгам илгери. Ошолорго жакшы. Ошол адам организми, бул бизде окутканда айтканда, бул адамдын миллиондон клетка өлүп турат, миллиондон клетка жаңырып турат деген да. Бул жаңы клеткаларды Зыяны жок турбайбы, э? Зыяны жок, жаңы клеткаларды пайда кылат деген. Адамдын восстановить этип, клеткаларды алмаштырып, жаңыртат деген да, жашартат деген да адамдычы. Шүгүр, шүгүр, Алла ыраазы болсун. Азыр сиз ушу эмнеге, сиз азыр башыңыз ооруп, эмелер, көңүлүңүз ачылып атканда, уже сиздин клеткаңыз жаңырып атат да. Өлүк клеткалар эмес, жаңырып атат. Ошон үчүн уже билинет, кадимки эле билинет. Ошо сиңдим менен инимди такыр бошоп, сизге алып келе албай атам. Такыр тим эле давлениялар түшпөй атат. Сиңдим дагы ошо бошобой атат, экөөнү. Биз бүттүгүн эле сунуш кыла бербейбиз.